Dem degen emne? Degi demdi kim salat? Kelgile tuğandar anıkta olalı. Yemi bizde dem desele molda dile göz açıktı dile dem salı de usunday tüsünet anıktamasına geliş üçün degele kayaktan çıkan rukiya, rukiy degenden çıkat. Rukiya degen Kur'an jana sünnet negizinde em döv, şifa berüü dep tüşünüşüz kerek. Oşondan rukiy çıkat. Kur'an menen sünnet menen darılayt. Mına oşon üçün demdi salganda tüşünüşüz kerek Kur'an jana şariat menen paydalanuu dep. Oşonduktan demdi kim salat? Kur'an'dı bilgen jana duanı şariat negизинде dua кылып туруп açık айткан адамды дем салат, ошону рухий деп айтылат. Демге ким келет? Демге шифа издегендер келет. Өзүнүн ден соолугуна кандайдыр бир пайда издегендер келет. Бирок жол аштырып же төлгө кылдырып, өзүнө диагноз кылдырып дегендер кирбейт, ошолор барбайт. Аны көз ачыктар пайдаланат. Эми көз ачыктар деле шифа берип коюп атпайбы дерсиңер? Ова, көз ачыктар башка жол менен, шайтанга кайрылуу менен шифа берет. Ошондуктан кийимдин да адалы бар, тамак аштын дагы жашоонун адалы бар. Ошо шифа издегенде дагы адалын тандашыбыз керек. Көз ачыктар жашыруун иш кылат. Мына шайтан өзү жашыруун, сыйхр, сахир деген жашыруун нерсе деп келет. Ошондуктан кимде ким дем салса, açık aykın ün çıkarıp duası da açık aykın düşünüktü boş gerek. Şurap kayırı bir başka iş kıla turgan bolsa belgisiz nerselerdi bir bel berip je aytıp ilip al dep jaşıra turgan nerselerin bardı sihir bol esepteler. Andayga bar baş gerek. Al haram. Ova şifa dele berip koyat oşon şifa izdegender al anıktamağa kirbeyt. Dağda aytıp atam. Көз ачыктар Аллахтын наалатына каргышына калганда шайтанды пайдаланышып көз ачыкты кылат. Ошондуктан алар көрүп койгондо түптүс эле жин жинге көрүнөт, өздөр жинди деп айтып эле жүрөбүз. Таапчылыкка кайтып келели. Дем салып бул таапчылыкка кирет. Таапчылык деген эмне? Табап, мына врачевание ошодон келет. Мен ушул жерден кыстырма кылып молдолорго айтып кетмекчимин. Кимге барабыз дегенде молдолорго барыш керек, ал аныктама Куран гана окусун. Эгерде ошол молдонун деми жакса, бара бергиле деп айтам. Бирок ушул эле учурда колунан келбей, күчү келбей, контакка чыккан молдолордон колунан келбей шифа бере албай калгандар олтуруп эле докторго өзгөчө психиатрга жибергенин токтотсун деп айтып кетет элем. Уялбагыла таапчылык менен иштеген молдолорго жибергиле. Мына биздин клиникабыз мен айтып кетем, толук менен таапчылык денени, рухту толук карап, адамдын аягына чейин шифа бергенге аракет кылып, ошонун үстүндө жүргөн бул таапчылык, мына ошол таапчылык демдин эң күчтүүсү ошол болуп эсептелет. Рух алдыда турат. Ошондуктан бүгүн молдолор да алдыда турат. Молдолорду чекке чыгарбашыбыз керек. Ал молдо мындай врачтар гана ден соолук менен иштейт деген ал туура эмес. Эмне дегенде бүгүнкү күнү сыйхыр менен, кара дуа менен, эмдеп коюу менен, дуалап коюу менен, көстүү менен канча 95 адамдар жабырып калгандан кийин мына бүгүнкү күнү молдолордун орду башкача деп эсептейбиз. Мына ошон үчүн демди молдолор салат, Куран жана сүннөт менен иштеген гана молдолор. Эми көптөр айтат, эй өзүңөр келе дем салдырып койгула, молдого да барбагыла. Ооба, өзүнө дем салуу бар. Ошол учурда кыйналып, руху кыйналып, өзүн өзү дем салбай күчү келбегендерди дем салдырыш керек. Алардын колун чечип туруп, канаң ошондон кийин өзүнө дем салдырганды үйрөтүшүбүз керек. Мына биз ошонун үстүндө иштейбиз. Коргонуу, үйдү коргоо, өзүн коргоо, үйдү тазалоо жана өзүн өзүнө дем салып, өзүнө шифа кыла турганды үйрөтүү мына ушул таапчылыктын ичине кирет. Мына ошондуктан урматтуу жамаат, дем салуу деле бардык эле жакшы эм берет экен, ден соолукка шыфа экен дегенден этият бололу. Андыктан харам жана адал жана арам деген бар, ошону тандай билели. Ассаламу алейкум.